Сузак айыл өкмөтүнүн имараты күйүп кеткенден кийин кайрадан калыбына келтирилди. Дээрлик 3 жылдан бери оңдолбой турган имарат УКМКнын төрагасынын көзөмөлүнүн астында толук оңдоодон өтүп, бүгүн, 27-январда, генерал Камчыбек Ташиевдин катышуусунда пайдаланууга берилди. Биз үшүп атабыз, кыздар катуу үшүдү да. Ача. 2021-жылы Сузак айыл өкмөтүнөн өрт чыгып, имараттын ичи толугу менен күйүп, сырткы бөлүгү гана сакталып калган болчу. Мында эмериктер, архивдик документтер, иш кагаздар күлгө айланган. Бул учурда тилсиз жоонун кесепетинен 5,5 миллион сом зыян тартышканы маалымдалган. Азыр эми мамлекеттен 14 миллион сом бөлүнгөн каражатка заманбап имараттуу болушту. Өкмөттө жарандар үчүн бирдиктүү терезе дагы ишке түшүп, документ иштеринин баарын бир жерден бүткөрүүгө шарт түзүлдү. Биздин берген тапшырмалардын негизинде биздин кызматкерлер менен чогуу мына ушул имарат толук бойдон капиталдык ремонттон өткүзүп, сиздердин иштөөңүздөргө, сиздердин айыл өкмөттө иштеген адамдарга кайрадан шарт түзүп берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бүгүн, Кудай буюрса, ушу Алла Таалам колдосо, ушул жерди ачып берсек, мындан ары жанагы биздин айыл өкмөт азыр жанагы паспорт столдо отурган экен 2-3 жылдан бери. Алар бул жерге келип, эми жакшынакай болуп иштеп калышат, Кудай буюрса. Бул эмнеден билдирет? Бул да болсо ошо мамлекетибиздеги кайсыл бир деңгээлде өнүгүү системасынын калыпка келгендигин билдирет. Урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, өзүңүздөр жакшы көрүп турасыздар, билип турасыздар мамлекетибиздеги өнүгүүнү. Урматтуу президентибиз, мамлекетибиздин башчысы Садыр Кожоевич Жапаровдун түздөн түз ушул элибиздин жашоо турмушун оңдоого берген тапшырмалардын негизинде баардык жумуштарды аткарууга колго алганбыз. Күнү түнү тынбастан баардык мамлекеттик органдын кызматкерлери, айрыкча жетекчилери өз иштерин алып барып жатышат. Кимде ким мамлекетте иштеп туруп, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн берилгендик менен кызмат кылбай турган болсо, ал адамдар биринчиден жумуштан алынат, мыйзам бузса, жазасын алат. Нуркожоевич менен биргелешип жасап жаткан ишиңизди, реформаларды, өнүгүү, өсүү, социалдык, экономикалык жасалган иштер биздин элди, жалпы эле кыргыз эли кайсы жерге барбасак сүйүнүү менен, кубануу менен колдоп келе атат. Биз дайыма колдойбуз. А биз сиздин могу жердеги өзүңүздүн аксакалдар, элдер, журттар, жаштар баардыгы сиздердин реформаларыңарды колдоп атат. Кыргызстанда өзгөрүү болобу экен деп Кудайдан миң марта тилегенмин. Ошо тилегим мына 3 жылдан бери ашып аткансып, өзүм жүрөгүм, өзүм көкүрөгүмө батпай турган учурлар. Себеби биз көрөрдү көрүп кыйналсак дагы, өзгөрүүлөр болоруна ишенип жүргөнмүн. Ошол өзгөрүү келди деп ишенип атам. Ушул өзгөрүүлөр мындан дагы уланып, сиздерге, улуу урматтуу президентибиз менен сиздерге кошо иштеп аткан, өкмөттү жетектеп аткан сиздерге өмүр тилейбиз. Камчыбек Ташиев ушул эле күнү Жалал Абад облустук улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына барып, имараттын алдында атайын кызматтын ардагерлерине унаа тапшырды. Урматтуу президентибиздин атынан ушул Жалал Абад облустук аксакалдар кеңешине бир жакшы бир бусик берейин деп атабыз. Мына, пожалуйста. Рахмат. Мына, пожалуйста, документы менен. Рахмат. Рахмат. Көбүнчө чогуу бир жака барышка туура келип калат. Үй бүлөлөр болот, бирөө кайтыш болуп кетет. Анан чогулуп алып бир жерге барып эс алалы дешет. Анан ошону биздин суранычыбызды канааттандырып, ошентип бир машина, кичинекей микроавтобус беришти. Алла ыраазы болсун. Буга чейин ардагерлер алыска иш чараларга чыкканда кыйналып жатканын айтып, кичи автобус бөлүп берүүнү суранышкан. Камчыбек Ташиев аксакалдарга жардам көрсөтөрүн билдирип, бүгүн берген убадасынын өтөсүнөн чыкканы ардагерлерди кубантты. Белгилей кетсек, Жалал Абад облусунда 143 000 атайын кызматтын ардагери бар. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Жалал Абад.